Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 калчылары. Бүгүнкү күнгө 10-январь 2026-жылы биз Ноокат районуна караш Кайрагач айылына келдик. Ошол жерде Жалип Албан уулдары Сүймөн жана Сүймөнкул жана Салмандын сүннөт тоюна келдик. Саат болсо 2 болду. Ноокат Кабар 24 каналынын атынан жана өзүмдүн атымдан ушуга аманчылык кылам. Элдин саны сүйлөй элек. Эки бир жылкы, эки кунаачын 15те кой союлуптур. Бүгүнкү күнгө кечээни билбейбиз. Анан дагы болуп жатат. Аш 100 килограмм аш демделди, ол дагы түгөптүр. Азыр дагы аш болуп жатат. Саат болсо 2 болду. Адам саны сүйлөй элек, адам дагы келип атат. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Эртең чоң улак болот. Алдына эки автоунаа жана 20 тай, алты төбө акчалай байгелер коюлат. Дареги Жакшы, тарта бер. Дареги Ноокат району Бел Кайрагач айылынын ат майданында болот. Баарыңыздар келип кетиңиздер. Эртең 11-январь күнү, 2026-жылдын 11-январь күнү улакка баарыңыздарды чакырабыз, келиңиздер. Мына караңыздар, тай жетелеп келип атат экен. Белден Кайрат деген байкенин балдары Белөрүк Жүргүлө. айылы. Ассалому алейкум. Берет. Сюда. Бош. Бош, бош. Туруп тур. Бер, мына туруп тур. Атыбы, алаңгабы? Бешта. Bilal, bitta chay. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайбыз. Эртең улакта көрүшкөнчө тынч болуп, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Ye, kim? Жакшы. Жакшы. Урматтуу туугандар, азыр маалымат уктук. Азыр ушу саат 2ге чейин 24 кой союлуптур. Азыр мурада чатып түшүрүп алайынчы. 24 кой союлуптур ушул маалыматка чейинчи. Азыр баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Баарыңыздарга Ноокат району Кайрагач айылынан жалындуу салам айтмакчымын. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху.